Мамбет Жаната айыл чарба кооперативі бұйыл 400 гектарға бодай, ал еме 60 гектар аянтқа арпа септе. Өткен жылы бодайдың басы жоғыры олып, дыйқандардың менеті ақталды. Аталған чарбада қант қызылчасын егуге да басым жасалады. Бұйылқы жылы 400 гектарға жақын ектік, азыр 60 гектар арпа сеп біттік. Ай чарба техника 90% өсті қамшы қылауыз. Бәсті 90% өсті қамшы қылу қалды қазы бұға чейін. Қиынырақ болған азыр енді техникалық жұмыстарды жаңа толғамыз. Кооператив ақырқы жылдары мал чарбасын қармауға және олардың сапатына да өзгөчө көңіл бұрып жатады. Ал үшін чарбаға тиешелі болған айдо жерінің 30 гектарына беде севілді. Ал еме 4 жыл мұрын 3 гектар жерге интенсивді алма бақ, 2 гектарына қара өріктің көчеттері отырғызылған. Азыркы учурда алардың бары гүл ачып, мөмө берүүгө даяр болып қалды. Мында ири аянттағы түшүмдү сактоо үшін сыйымдуулугу 100 тонна болған муздаткыч курулуп жатат. Берде 4 түр алма бар. Суперчи, анан редчи бар. Анан кийин голден, былтыр кетебиз 7-8 тоннадай алды. Эми анда мөртө шөрт алдан гүлдөп атканда 3 алып кетти, ошондон аса алып калды. Анан бул эле 3 албаса алманын баары жакшы, бул гүлдөшү. Быйыл Манас районунда кылкандуу дан эгиндеринин жалпы аянты 3000 гектардан ашуун жерге эгилсе, 5000 гектарга көп жылдык чөп жана кант кызылчасы себилүүдө. Кант кызылчасын дыйкандарыбыз тигестеп неалгандан азыр кара бурадан келишим түзүп, кант кызылчасынын уругун алып келип, азыркы күндө 50 гектар себилип калган. Кара бурадан бир сейилка чакырылды азыркы күндө Кыргызстан айыл өкмөтүнөн дагы ушу жаңы технология менен вакуумный сейилка менен себилип отурган сейилка келген. Аталган райондо облустун башка аймактарына салыштырмалуу жазгы талаа иштери эрте башталат. Азыркы учурда кылкандуу дан эгиндерин себүү иштери аяктап калды. Бүгүнкү күндө күздүк эгин аянттарын биринчи сугаттан чыгаруу аракеттери көрүлүүдө. Гүлясыл Калыкова, Кайнар Орманов, Бакыт Кыязов, ЛТР Талас облусу.